Жамгыр менен жер көгөрөт, бата менен эр көгөрөт. Ушунчалык көп элдин колдоосу, ишеничи, үмүтү, дуасы менен жаман адам деле оңолуп кетүүсү керек. Ал эми Садыр Жапаров жаман адам эмес экенин ишенүү менен айта алам. Себеби көпчүлүктүн жүрөгүнө Аллах гана мээрим салат. Демек, Аллах назарын салган адам эч качан жаман болбойт. Кудай деген куру калбайт. Ушунчабыз жакшы тилек, үмүттөр менен Аллахтан сурап жатабыз. Тилегибизди кабыл кылсын, иншаллах, деп жазат кыргыз нукура. Кичинекей кызды да жанына коюшпайт экен да ушакчы сайттар. Айгүл Жапарова: кызыбыз Жанайым жөнүндө айрым сайттар такталбаган маалыматты таратып, Садыр Жапаровдун кызы сулуулар сынагына катышууда деп жазышыптыр. Жок, бул маалымат жалган. Биздин кыз 15 гана жашта. Ал андай ызы-чууну жактырбайт. Атасы да ага уруксат бербейт. Сүрөт тартууга кызыгат. Мүмкүн болсо наристе кызды андай жаман нерселерден алыс кылсаңыздар, деди ал. Бактыгүл Иманбек кызы: элди алдап, ПМ шайлап, анан эл кеткен соң легитимсиз деп көкүрөккө түртүп койгон эле го башта. Билесиңерби, Аида Касымалиева айрыкча тойтоңдоп, тетири сүйлөп, эртеси элеттерден эл жабылып келгенде мен да кыпчылып митингге бардым. Же бирөөнү таанысам экен, турам четте аңкайып, эл кыйкырса кыйкырып коем, кол чапса кол чаап коем. Ошондогу чаткалдан келген бир апанын сөзү азыркыга чейин кулагыма жаңыра берет. Катуу айтты эле: айланайын шаардык бир туугандар, алдын ала кечирим сурайм, тынчыңарды алганыбыз үчүн. Билип турам, бизди азыр жактырбай жатасыңар, чүйрөйөп, бирок бир нерсени билип койгула. Силердин жана биздин небере чөбөрөбүз Кытайга кул болоорду. Элеттиктер келип, чириген бийликти сүрүп чыгарган, деп жазылат кийин тарыхта. Садырга бийликти алып берип, тетири көчтүн башын оңго бурган, түбөлүк кулчулуктан куткарган мага окшогон элеттиктер тарыхта калабыз. Айтпады дебек эле. Келечек муун шиштака кийген силерге эмес, ушу көлөч кийген мага рахматын айтат, карап тургула. Тарыхтын бул бурулушунда силердин шиштакаңардын эмес, мынабу менин көлөчүмдүн изи калат. Жактырбасаңар жактырбагыла, чүйрүйбөй 1-2 күн чыдап койгула. Өзүңөрдүн эле, небере чөбөрөңөрдүн келечеги үчүн, деди эле ошол апа. Апа, бар болуңуз ылайым. Элеттиктердин колдоосу менен Садыр абабыз менин эле президентим боло бербей, жакын арада биздин президент болсо экен. Чын эле сиз айткандай, бул бурулушта сиздин көлөчүңүздүн изи калып, тетири көчтүн оңго бурулушун суранып турам жараткандан. Чын эле өнүгүү бурулушун тилеп турам. Кыргыз аргумент: өзгөрүү баарына керек экенин эми түшүнүп жатышат. Эгер акыл жүгүртүп, сабырдуулук болуп, окуялардын жүрүшүнө баам салып байкап көрсөк, биз дуушар болуп жаткан нерселер коомубузга керек экенин көрөбүз. Буга барган сайын баары макул болуп келатат сыяга. Кечээ эле Садык Шернияздын Садыр Жапаровго жолугуп, анан президенттикке талапкерлигин алып салышын аябай катуу талкуулашты. Ар кандай күмөн пикирлер айтылды. Айыпташкандар, көңүл калгандар да болду. Бирок эч ким чынында эмне болгонун билген жок. Сыртынан эле тон бычышты. Садык Шернияз эгерде Садыр Жапаровдун коомго, мамлекетке, карапайым кишиге жана келечек муундарыбызга ниети түз, максаты жакшы болбосо, ал аны айтып чыкмак. Талапкерлигин да алмак эмес, акырына чейин турмак. Кантсе да ал талапкерлигимди алам, бирок парламентаризмди жактай берем, деди. Анын укугу. Буга чейин деле айрым башы көрүнгөн саясатчылар, коомдук ишмерлер Садыр Жапаров менен жолугушуп, айрым пикирлери өзгөргөнүн, аны эч кандай кылмыш дүйнөсү колдобосун, мамлекетти бекемдөө максаты гана барлыгын айтып жатышты. Муну чанып кетүүгө болбойт да. Буга чейин Садыр Жапаров президент болсо мамлекетибиз кыйрап калат, диктатура орноп калат деп сапырылып жаткандар сан азайып баратат. Эмнеге? Себеби андай пикирге негиз жок болчу. Андай ниет ал кишиде башынан эле болбогон эле. Башынан эле анын баарын жакшы жагына өзгөртөлү деген пикирин айткан. Ошол бойдон калууда. Кантсе да Садыр Жапаров башкалардын пикири менен эсептешкен, коомдук пикирге кулак салган адам экенин көрсөттү. Кантип, башынан эле айткан кээ бир пикирлеринен кийин баш тартты. Себеби ал башкалардын пикирин да угуп, анализ жасады. Коомго, мамлекетке көбүрөөк ылайыктуусун ылгап алды. Эгер текебер же өзүнүкүн гана бербеген өжөр болсо, антмек эмес. Ушундай гана көгөрүп туруп алмак. Референдум өткөрүү боюнча да мурдакы оюнан кайтып, макул, адегенде башкаруу формасын тандап алалы, деди. Андан кийин конституцияны ийине жеткирип иштеп чыгабыз, деди. Туура пикирге келди. Башкалардын пикирин жакшы кабыл алды. Мындан баары коом да утуп атпайбы? Ошондуктан Садыр Жапаров баарын өзү билгендей жасап жатат деген пикир таптакыр туура эмес, жалган. Ал киши калыстыгын, сабырдуулугун көргөзүп, өзүнө эмес, жалпыга жакшы боло турганын тандап келатат.
Балким анын тазалыгы менен ниетине көзү жеткендер пикирин өзгөртүп, өз алдынча башка чечим кабыл алып жатышкандыр. Мисалы Садык Шернияз же башкалары сыяктуу. Балким ошолор Садыр Жапаров сыяктуу эле коомду, мамлекетти ойлоп жатышкандыр. А биз аны түшүнбөй эле бул жакта ызылдап жаткандырбыз. Алдыда президент болчулардын жарышы турат. Эл өзү тандайт, эл өзү чечим кабыл алат. Элдин бийлигин ушул жерден көрөбүз. А биз койнубуздагы котур ташты ары бери кытыратпай жакшынакай эле болуп, эл сынына, таразасына адеп менен бара берели да. Эл ар кимибизге өз баасын берсин. Алдыда чоң өзгөрүүлөр болгону калды. Ал элдин, мамлекеттин пайдасына болорунда шек жок. Аны убакыт далилдейт, үмүт кылалы деп жазат Кыргыз Аргумент. Атамбаевдин жан сакчысы Канат Сагынбаев үй камагына чыкты. Бул тууралуу жарандык активист Эрмек Окенов социалдык тармактагы баракчасына жарыялады. Анын жактоочусу соттук отурумда Канат Сагынбаевди үй камагына чыгарууну өтүнө турганын билдирген. Эске салсак, Канат Сагынбаев Кой Таш окуясынан тышкары Жазык кодексинин 264-беренеси массалык башаламандыкты уюштуруу боюнча дагы айыпталып кармалган. Фарид Ниязовдун камактагы мөөнөтү 2 айга узартылды. Мурдагы президент Алмазбек Атамбаевдин мурдагы кеңешчиси жана анын президенттик аппаратын жетектеген Фарид Ниязовдун камактагы мөөнөтү 2 айга узартылды. Бул тууралуу Репортер КЖ басылмасына 1-май райондук соттун басма сөз катчысы Айзада Момунова кабарлады. Момунованын маалыматына караганда, судья чыгарган чечимге ылайык Ниязов 2021-жылдын 10-февралына чейин камакта болот. Мурдараак райондук сот Алмазбек Атамбаевдин жан сакчысы Канат Сагынбаевди үй камагына чыгаруу боюнча чечим чыгарды. Фарид Ниязов 2019-жылдын август айындагы Кой Таш окуясы боюнча айыпталып номер 1-тергөө абагында кармалып турган. 2020-жылдын 6-октябрындагы башаламандык учурунда камактагы саясатчылар менен бирге абактан чыгып, 11-октябрда кайра кармалган. Тилек Токтогазиев: министр болуу күндүр-түндүр иштеп, колуңдагы 6 миллион адамдын тагдырын ойлонуу экен. Убагында Садыр Жапаров бийликке келип, президенттин милдетин аткаруучу болгондо көп нерсеге жетишүү зарыл. 6 миллион адамдын тагдыры жалгыз менин колумда. Бир аз убакыт бергиле дегендей эле Тилек Токтогазиев да биринчи жолу мындай бийик кызматка келүү абдан түйшүктүү экенин айтты. Министр болуу абдан түйшүктүү экен. Ар бир мүнөтүңө кылдат мамиле кылып иштөө зарыл. Анткени Кыргызстан калкынын жашоосун 1 мүнөттө чечип коет. Оору атам деп жатып да кала албайт экенсиң. Күндүр-түндүр иштеп, 6 миллион адамдын тагдырын чечүү, аларды тынч жашоо менен камсыз кылуу керек. Анан ошол элдин жакшылыгын каалап, өткөндөгүдөй тыюу салсам жаман көрүп, ниетимди түшүнүшпөйт, деди айыл чарба министри Тилек Токтогазиев. Баткен областындагы Муңайзат Тажикстан менен Өзбекстанга жашыруун түтүктөр менен кетип жатат. Баткен областындагы Муңайзат жана газ кенинде казылып алган продукту коңшу Тажикстан менен Өзбекстанга жашыруун түтүктөр менен кетип жатат деген маалыматтар чыкты. Жаратылыш байлыгынын кени Баткен жана Катамжай районунун чектеш аймагындагы Актурпак айыл өкмөтүндө жайгашкан. Ал жерде күнүнө 1000 тоннага жакын чийки зат казылып алынып, жер алды аркылуу коңшу өлкөлөргө түтүк аркылуу ташылат дешет жергиликтүү тургундар. Эң кызыгы, бул схема көп жылдан бери стабилдүү иштейт жана аны убагында Жеңиш Разаков жана Акрам Мадумаровдор калкалап турган дейт актурпактыктар.